Ассалому алейкум, мекендештер! Буюрса, Диля Акматова эжекебиздин жардамы менен аябай сонун мүмкүнчүлүк болду. Көпчүлүк мекендешибиз билип, угуп, канча жылдан бери первоначальный взнос чогулта албай жүргөн мекендештерибиз, 20га жакын мекендешибиз үй алды Инград курулуш компаниясы менен 100-150 миң акчасын кетирип. Ошондой эле бул акция 2-августка чейин болгон болчу. 2-августка чейин 15% скидка болчу, а азыркы учурда 2-августтан кийин алган мекендештерибизге уже 15% эмес, 5 эле процент скидка болот. Мындай айтканда, Диля эжеге аябай терең ыраазычылык. Буюрса, Диля Акматова жана биздин жардамыбыз менен алган мекендештерибиз, 20дай мекендешибиз алды. Буюрса, жакынкы күндөрү уже, мындай айтканда, өзүнүн документтерин колго алышат. Жана ошондой эле ошол кимде ким уже сделкасы өткөн болсо, жакында сонун видеоролик тартабыз. Жана ошондой эле биздин баракчага катталсаңыздар, жакында сонун жаңылыктар болот.